Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, алхамдулиллахи раббил алямин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу Иркутск областында жана Иркутский шаарында жашаган мекендештер, урматтуу момун мусулман бир туугандар. Баардыгыңыздарды 5-июнь келе жаткан Арапа, 6-июнь Курбан айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө тынччылык, аманчылык, ушул улуу күндөрдө кылган таарат ибадатыңыздарды, союлган курбаныңыздарды жана кылып аткан ар бир жакшылык иштериңиздерди, дубаларыңызды Аллах Таала өзү кабыл кылган болсун. 6-июнь күнү Иркутск областтык борбордук мечитинде саат эртең мененки 6дан 30 мүнөт өткөндө Курбан айт намазы окулат, иншалла. Баардыгыңыздар намазга келиңиздер. Аллах Таала намазыбызга ошол күнгө жеткенге баардыгыбызды насип кылган болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.